Адабият ааламына өчпөс мурас калтырган Айтматовдун чыгармаларынын маани маңызды көтөргөн көйгөйүнө көңүл бурсак, алар дээрлик 100 жылдар кийинки кылымды да болжоп, келечек урпак сенин өмүр жолуңдагы сыр жашырган жашоо баяныңда ушундай сыноолор күтөт. Ал сыноолорго биз өткөн өмүр үлгүбүздөн каалашыңча жооп таап алсаң болот деп ишарат көрсөтүп тургандай. Бүгүнкү бир китептин баяны да мына ушундай пенделик муктаждыктардын туткунуна байланбай асыл максатты көрсөтүүчү чыгарма Деңиз бойлой жорткон Аладөөт повести тууралуу. Саламатсыздарбы китеп сүйүүчүлөр? Мен бүгүн сиздерге Чыңгыз Айтматовдун Деңиз бойлой жорткон Аладөөт китеби жөнүндө кыскача маалымат берем. Бул Деңиз бойлой жорткон Аладөөт чыгармасы Владимир Сангиге арналган. Жана бул жерде 4 каарман жөнүндө сүрөттөлөт. Башкы каарман биринчи жолу балык улоого чыгып жаткан Криск деген бала. Бул чыгарма ошол Нивх эли аңчылык менен алектенген болот. Жана ошол 4 бир туугандар балык улоого чыккандыгы жана ал жакта адашып калышкандыгы, туман каптап табияттын мындай капшытына калышкан деп айтылат да. Балык улоого чыгып, балыкты улагандан кийин деңиздин ортосунда туман каптап, жерди таба албай калышкандыгы жөнүндө айтылат. Суунун жетпей калгандыгы бизге белгилүү, деңиздин суусу шор болот, андыктан иче албайбыз. Суунун жетпей калгандыгы жана азык оокаттын түгөнүп, айтор ошол жакта жолсуз калышкандыгы тууралуу айтылат. Ошол жолсуз калган натыйжасында айтылып аткандай Орган карыя, чоң атасы, баланын чоң атасы, атасы жана акеси болот жанында. Алар ошол баланын тирүү калышы үчүн өздөрүнүн жанын курман кылышат. Мындайча айтканда, деңизге чөгүп кетишет. Тажрыйбалуу 3 балыкчы жана жаш үйрөнчү Криск деңизге жалгыз кайыкта ууга чыгып, капысынан деңиздеги чексиз мухитте калган 3 балыкчынын жаш урпак үчүн жасаган курмандыгын сүрөттөгөн повестте ар бир каармандын инсандык сапаты кыраакылык менен баяндалган. Ошондуктан каармандан таасир албай коюу мүмкүн эмес. Мага бул китептеги эң жаккан карыя Орган карыя. Орган карыя ошол Крисктин чоң атасы болуп эсептелинет жана өзүнүн Нивх элинин өтө барктуу адамдар катары эсептеген. Себеби анын өзүнүн тарыхын билүү жөндөмдүүлүгү, небересине берген тарбиясы, анын жан дүйнөсүнө кошкон салымы жана ошондой эле адамдык сапаттын жогорулугу мени аябай шыктандырган жана таасир эткен. Жалпы жөнүнөн бул чыгарма биздин эртеңки урпак үчүн биздин кандай милдет экенибизди бизге айгинелеген чыгарма болуп эсептелинет. Ар бир адам өзүнүн гана жоопкерчилигин ойлобой, өзүнүн кийинки урпактарга бул жашоонун уланышына өбөлгө түзүп, шарт түзүп берүүгө милдеттүү экендигин бул чыгармадан окуй аласыздар. Бул чыгарманы бардык каалоочу окурмандарга сунуштайм. Жаш өзгөчөлүгүнө менимче чектөө жок. Эң мыкты классик чыгармалардын катарына кирет. Чыңгыз Айтматов аталган чыгармасынын башында Владимир Сангиге деп белгилеп койгон. Санги 1935-жылы Сахалинде туулган. Ал Нивх элинин алипеси, Нивх тили китептеринин автору. Учурда Нивхилердин эне тили дээрлик колдонулбай калды. Тилди алып жүргөндөр жок эсе. Аларды Санги жыйнап, кайра иштеп чыгып мыкты китептерин жазган. Деңиз бойлой жорткон Аладөөт повестинде Айтматов Лувр өртөк, айым балык тууралуу уламыштарга кайрылат. Нивх уламыштары каармандын образын ачууда көркөм эстетикалык көрөнгө болуп берет. Повесть 1979-жылы терең гуманизм жана адам улуулугунун рухун ачкандыгы үчүн Италиянын Вольтерра жана Этрурия сыйлыгына татыган.